Эми жумушка алса экен сизди. Наконец-то жумшак нан жеп калат экенбиз да. Мына 2000ди минус кылып туруңуз. Тамеки берчи, тонкий, синий. Негизи силерге чейин бул жерде мен тургам да. А сен кимсиң? Сендей эле адаммын. Мага окшобой калдың го. Булар ойлойт да, любой акчага сатып алабыз депчи. Да что ты себе позволяешь меня, а? Кыргызча эле сүйлөбөйлү, брат, э. Байларда уят деген жок. Ооба, түйдүш керек ушуларды. Эмне, муну ичке теп атасың? Эмне? Бетке теппейсиңби? Такыр элесин жоготуптур. Мен киммин, байке? Эмне кылдым мен силерге? Анан эмне кылам? Сени аялысың деп койбойлу. Жок дегенде үйдүн ремонтун жасатып алайын. Атың Урмат. Экөөбүздүн ортобузда бир уул, бир кызыбыз бар. Мурун аябай аппарат болчу экенсиң, э? Сен да ушунун баарын кылган. Мени депрессия кылып. Карачы могуну. Үй-бүлөдө кандай адаммын? Подкаблучниксиң. Диш жуугандан качан кайф ала баштайм? Бүтсөң, кийинкисинде. Ой, доске, тур. Мен сени жестко атаңмын. Апаң болсо өтө мээримдүү. Көп сүйлөмөй жок. 7 жашымда кумдан жеп туруп же песковолок чычып койчумун. Бирөөсү 30да, бирөөсү 60та, бирөөсү 90да. Кантип достор болсун? Белим сынды, колум мозоль, чычкым келип атат. Тамак эле жасай берейинчи. Кирсем болобу? 8 жыл бою кандай гана күндөрдү өткөрбөдүк балдарың менен. Тийишкен жок. Россияга барып случайно үч аял алып алдыңбы? Менин атам аты Урмат. Атам аябай акылдуу, күчтүү жана камкор. Мен атамды аябай жакшы көрөм. Эми эмне кылыш керек? Жашоо бар, жашаш керек деген сөздү уккансыңбы?